Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыз окуучуларга аралыктан онлайн конференция сабагы өтүү боюнча болмокчу. Аралыктан конференция уюштуруу үчүн эмне кылышыбыз керек? Аралыктан конференция сабагы өтүү үчүн компьютерге Zoom приложениясын орнотуп, ошол Zoom приложениясына катталышыбыз керек. Zoom приложениясына катталуу үчүн Google Chrome'du açalız. Google Chrome'du açkandan giyin. Bu cerge adreslik yol çoğu Zoom deyip cazalız. Zoom deyip cazıp durup Enter klavşasını basalız. Baskanımızda bizden uşunday olup Zoom prolajeniyaları çıkart. Bu cerden Downlate degendi bas koyuz. Downlate degendi baskanımızda bizge uşunday Center Zagruzok deyip barağı açılat. Bu yerden Zoom приложениясını компьютерге жүктөө үчүн загрузит дегенди басабыз. Загрузит дегенди басканыбызда Zoom приложениясы бул жака жүктөлө баштайт. Ушу жүктөлүп бүткөнчө күтөбүз. Бул приложение компьютерде загрузки деген папканын ичине барып түшөт. Ошо жактан тапсак да болот. Же болбосо жүктөлүп бүткөндөн кийин ушу жерде оң тарабында стрелка бар, ошо стрелканы бассак, бул жерден меню чыгат. Ушу жерден открыт дегенди басабыз. Басканыбызда бизден компьютер сурайт, ушул приложенияны орнотоюнбу деп. Бул жерден запустит дегенди басып коебуз. Басканыбызда ушул приложения компьютерге жүктөлө баштайт. Бул жердеги жолчо 100% болуп толгончо күтүп турабыз. Ушундай болуп жүктөлөт. Жүктөлгөндөн кийин бул жака терезе ачылат. Мына бул жерден катталуу үчүн WTV система дегенди бассак да болот, же болбосо WTV конференция дегенди бассак да болот. Же болбосо бул терезени жаап салып туруп, бул жерден зарегистрируйтесь бесплатно дегенди бассак да болот. Биз азыр ушул жерден WTV система дегенди басабыз. Басканыбызда бизден ушинтип сурайт. Бул жерде эгерде мурда катталган болсо, анда бул жерге электрондук почтабызды, бул жерге паролубузду жазып WTV дегенди басып системага кирсек болот. Ал эми каттала элек болсок, биринчи жолу катталып атсак, анда бул жерден зарегистрироваться бесплатно дегенди басабыз. Ушу жерди басабыз. Басканыбызда бизге дагы бир жаңы барак ачылат. Бул жерден биздин туулган күнүбүздү, айыбызды, жылыбызды сурайт. Ушул жерге туулган күнүбүздү, айыбызды, жылыбызды жазабыз. Ушул жерге туулган күнүбүздү, айыбызды, жылыбызды жазып, андан кийин продолжить дегенди басабыз. Продолжить дегенди басканыбызда бизден электрондук почтабыздын адресин сурайт. Бул жерден ушу жерге электрондук почтабыздын адресин жазышыбыз керек. Биздин почтанын адреси азыр мына ушу жерге жазабыз. Мисалы почтабыздын адресин жазгандан кийин бул жерден регистрация дегенди басабыз. Регистрация дегенди басканыбызда каттала баштайт. Бул жерде биздин почтабызга Zoom приложениясынан кат барат. Мына бул жерде окусак, мы отправили электронное письмо по адресу ушул почтага кат жөнөттүк дейт. Себеби учетную записибизди активация кылуу үчүн. Биз кайтып электрондук почтабызга барабыз. Электрондук почтабызга барып, почтабызды ачсак, электрондук почтабызга активируйте свою учетную запись Zoom деген кат келген болот. Ушул катты ачабыз. Катты ачкандан кийин бул жерден активировать учетную запись дегенди басабыз. Басканыбызда биздин учетную запись активация болот. Аз жүктөлүп атат.
Şunday bolup aktivasiya bolup çıkkandan kiyin bul jerden da degenge bitişke koyobuz. Andan kiyin prodoljit degenge basabız. Basqanıbızda bizden atı jönübüzdü, kızmatıbızdı, mektebibizdi, mektebibizdin elektrondok poçtabızdı surayt. Bul jerge atıbızdı jazabız misalı. Bul jerge mına yanım kele koyayım, mugalim. Mugalim деп түшүнүп жазабыз. Анан бул жерге кызматыбызды жазабыз. Чтил математики. Анан бул жака мектебибиздин атын жазабыз. Мисалы. Ушинтип мектебибиздин атын жазабыз. Андан кийин бул жака ошол мектебибиздин электрондук почтасынын адресин жазабыз. Салы. Мектептин электрондук почтасынын адресин жазгандан кийин бул жака бардыгына титичке коебуз, белгилеп чыгабыз. Андан кийин бул жерден продолжить дегенди басабыз. Продолжить дегенди басканыбызда биздин бул жерден мына Zoom приложениясына кош келдиңиз деп атат. Аты жөнүбүз чыгат. Андан кийин бул жерге пароль жазышыбыз керек. Биз бул жерге жаңы пароль жазсак да болот. Почтабыздын паролун жазып койсок да болот. Эгер почтабыздын паролун жазсак, анда эстеп калганга жакшы болот, себеби почтанын паролу менен окшош. Ар кайсы приложенияга ар кандай пароль жазып берсек, кийин таппай калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан бардык приложениядагы паролдорубузду окшош кылып алсак, кийин эстеп калганга жакшы болот. Бул жерге паролду жазабыз. Пароль жазганда пароль 8 символдон кем болбош керек. Парольдо цифралар жана латын тамгалары символдор болуш керек. Ошол латын тамгалардын жок дегенде бирөөсү чоң тамга болуш керек. Эгерде паролубуз туура эмес болсо, ушул жердеги жазуулар ушундай болуп, кызыл болуп калат. Мисалы, бул жерде азыр содержать как минимум одну букву дейт. Бул жерде жалаң сандар болуп калды дейт. Демек тамга кошушубуз керек. Бир тамга кошобуз. Андан кийин бул жака ошол паролду кайра кайталап жазабыз. Кайталап жазабыз. Андан кийин бул жерден продолжить дегенди басабыз. Продолжить дегенди басканыбызда бизден ушинтип жаңы барагы ачылат. Бул жерде ушул приложенияны башка досторуңа сунуштайсыңбы деп. Эгер кааласак бул жерге досторубуздун же тааныштарыбыздын почталарын жазып туруп пригласить дегенди басып койсок болот. Бул жерде я не робот деген жерге бетишке коюп, эгерде каалап алсак анда бул жерден пропустить этот шаг дегенди басып койсок болот. Бул жерден ушуну басканыбызда бизден ушундай бет ачылат. Андан кийин ушундай бет ачылат. Бул жерден начать конференцию сейчас дегенди басып коебуз. Же болбосо бул жактан запланировать конференцию дегенди басып туруп конференцияны пландаштырсак болот. Бул жерден же организовать конференцию дегенди басып конференция уюштурсак болот. Мен бул жерден начать конференцию сейчас дегенди басайын. Басканыбызда ушундай болуп жүктөлө баштайт. Бул жерден ушундай барак ачылат. Бул жерде конференцияны баштоо үчүн открыть приложение Zoom Meetings дегенди басышыбыз керек. Ушуну басканыбызда бизден ушундай болуп соединение боло баштайт.
сайдынын эне болгончо күтүп турабыз. Ушундай идентификатор участка деген бул жерден компьютердин устройстволорун текшерип алсак болот. Мына бул жерден провер динамики и микрофон деп тушуну басып, компьютердин динамиги менен микрофонун текшерип алсак болот. Эгер да баса турган болсок, мына динамиктин үнү болуп атат, демек иштеп турат. Андан кийин да десек, мына биздин сүйлөгөнүбүз боюнча микрофон иштеп атат. Демек микрофон дагы иштеп турат. Андан кийин вайты с использованием звука компьютера деген басып коебуз. Андан кийин бул жерден ушул вайты с использованием звука компьютера дегенди басып коебуз. Бассак ушундай болуп чыгат. Бул жерде мына микрофон иштеп турат. Микрофондун жашыл микшер өчүп жанып күйүп турат. Демек микрофон иштеп турат. Эгерде биз бул жерден видеокамераны жандыра турган болсок, анда биз окуучуларга конференция учурунда видеокамерадан көрүнүп турабыз. Андан кийин бул жерден настройка кылып алсак болот, стрелкаларын басып туруп. Бул жерден дагы камераны настройка кылып алсак болот. Бул жерден конференцияга катышуучуларды башкарсак болот. Басканыбызда бизден бул жактан терезе чыгат. Бул жерден окуучулардын, кээ бир окуучулардын голосторун өчүрүп койсок болот. Керектүү учурда кайра жандырып койсок болот. Ал эми бул жерден пригласить дегенди басып туруп окуучуларды конференцияга чакырсак болот. Же болбосо мына ал ссылканы окуучуларга WhatsApp группа аркылуу жөнөтсөк, окуучулар ушул ссылка аркылуу конференцияга катыша алышат. Бул жерден бардык окуучулардын үндөрүн өчүрүп койсок болот. Ал эми бул жерде чат дегенди бассак, бул жактан SMS жаза турган групповой чат ачылат. Ушул жерден SMS аркылуу жазып жөнөтсөк дагы болот маалыматтарды. Ал эми бул жерден файл дегенди басып, бул жактан компьютердин папкалары чыгат. Бул жерден окуучуларга керектүү файлды тандап жүктөп чат аркылуу жөнөтсөк дагы болот. Ал эми бул жерде демонстрация экрана деген бар. Бул жерде демонстрация экрана дегенди бассак, бизден ушундай терезе чыгат. Бул жерден экран дегенди тандасак, ушул көк болуп турат, тандалды. Демек бул жактан совместное использование десек, окуучуларга ушул компьютердин бетинде компьютердин экраны толук бойдон окуучуларга чагылдырылат. Окуучулар биз компьютерде эмне аткарып жатканыбызды баарын көрүп турат. Бул жерден мисалы керектүү файлдарды ушундай кылып туруп ачып туруп жүктөсөк, мына мисалы мен ушул теманы жүктөй турган болсом, окуучуларга ушул слайд толугу менен конференция учурунда көрүнүп турат. Окуучулар ушул конференция аркылуу ушул тема менен, мына ушундай болуп, окуучулар ушул компьютердин бетинде ачылып турган баардык сүрөттөлүштөрдү аларга дагы көрүүгө мүмкүнчүлүк болот. Бул жерден ушинтип өзүбүздүн слайдыбыз аркылуу темаларды өтүп койсок болот. Андан кийин бул жерде Астана демонстрация дегенди бассак, доска окуучулардан көрүнбөй калат и компьютердин экраны. Андан кийин бул жерден демонстрация экрана деп бул жерден тандасак дагы болот. Басып туруп доска сообщений дегенди баса турган белгилеп туруп, совместное использование дегенди бассак, бизден ушундай доска чыгат. Бул жерге ар кандай жазууларды жазсак болот. Мисалы ушундай кылып бул жерден ластик дегенди тандап туруп өчүрүп койсок болот. Бул жерден ар кандай сүрөттөрдү тартсак болот. Бул жерден метка койсок болот. Бул жерден отслеживание дегенди басып туруп, бул жерден тандап койсок, биздин мыштын көрсөткүчү кайсы тарапка жылса, ошол тарапта кызыл болуп жүрөт. Бул окуучуларга мисалы эрежелерди же формулаларды көрсөткөндө окуучулар оңой тапканга мүмкүнчүлүк болот. Андан кийин бул жерден форма деген жерден
түстөрүн өзгөртсөк болот, линиянын түрлөрүн өзгөртсөк болот, шрифттердин өлчөмдөрүн өзгөртсөк болот. Ал эми бул жерден аткарып аткан иштен баш тартсак болот, кайра кайтсак болот. Ал бул жерден аттестат этип ушул доскадагы баардык жазууну өчүрүп салсак болот. Бул жерден сохранить дегенди бассак, доскадагы баардык жазылган маалыматтар сакталып калат. Андан кийин бул жерден Астана демонстрация дегенди басып койсок, бул доска баардыгынан жабылат. Андан кийин бул жерде запись дегенди бассак, ушул биздин өтүп аткан конференция сабагыбыз запись болуп калат. Андан кийин конференцияны аяктоо үчүн бул жерде завершить конференцию деген бар. Ушул завершить конференцию дегенди бассак, бизден ушинтип сурайт. Бул жерден выйти из конференции дегенди басып койсок, анда бул конференциядан өзүбүз гана чыгабыз да, окуучулар конференцияда калып калат. Биз толук бойдон конференцияны бүтүрүү үчүн бул жерден завершить конференцию для всех дегенди басып койсок, биздин конференция аяктайт. Ал эми кийин кайра жаңы конференция уюштуруу үчүн Zoom приложениясына кайра кирүү керек. Zoom приложениясына кирүү үчүн бул жактан пуск баскычын бассак, бул жактан менюлар чыгат. Бул жерден все программы дегенди басабыз. Бул жактан Zoom приложениясын издейбиз. Zoom приложениясыны рабочий столго, жумушчу столго чыгарып алуу керек. Ал үчүн бул жерде Zoom деген папка турат. Ушул папканы ачсак, Start Zoom деген бар. Ушуну сүйрөп барып жумушчу столго таштайбыз. Сүйрөп барып таштоо үчүн мыштын сол баскычын басып, кое бербестен жумушчу столго алып келип таштайбыз. Таштасак ушундай болуп жумушчу столго келет. Конференция уюштуруу үчүн ушул Start Zoom дегенди ачабыз. Ашсак ушундай болуп терезе ачылат. Биз Zoom приложениясына катталганбыз. Кайра кирүү үчүн YTV дегенди басабыз. Андан кийин бул жерге ошол катталган аккаунтубузду жазабыз. Мисалы, бул жака катталган аккаунтубузду жазабыз. Азыр мен көрүп коеюн. Бул жака ошол катталган аккаунтубузду жазабыз. Андан кийин бул жерге паролубузду жазабыз. Андан кийин YTV дегенди басабыз. Бассак сайтын эмне боло баштайт? Бул жерден ушундай болуп чыгат. Жаңыдан конференция уюштуруу үчүн новая конференция дегенди басабыз. Новая конференция дегенди бассак, же болбосо бул жактан конференция дегенди бассак да болот. Азыр мен новая конференция дегенди басайын. Ушундай болуп жүктөлөт. Жүктөлгөндөн кийин бул жерден бул терезени жаап коебуз. Андан кийин бул жерде наушниктин сүрөтү чыгып калышы мүмкүн. Эгерде наушниктин сүрөтү чыгып калган болсо, ушул жерди басабыз. Бассак бул жерден ушундай терезе чыгат. Вайти использованием звука компьютера дегенди басып коебуз. Бассак микрофон сүрөт чыгат. Бул жерден камераны жандырып иштейбиз. Бул жери жанагындай эле конференциянын катышуучуларын башкарсак болот. Ушул жерден бул жерден реакция деп мына кол чабуу азамат деген белгилерди койсок болот. Бул жерден иши деп запись кылып алсак болот ушул өтүп аткан сабагыбызды. Бул жерден YTV по полный экранный режим деп чоңойтуп алсак болот экранды. Ушундай кылып иштесек болот. Андан кийин бул жерди жабайын. Бул жерден запланировать дегенди басып туруп, биз конференцияны пландаштырсак болот. Мисалы, запланировать дегенди бассак, ушундай терезе чыгат. Бул жерге өчүрүп туруп, конференциянын темасын жазып коюшубуз мүмкүн. Мисалы, алгебра
misalı bu yerge algebra 8-ci klas götürüp algebralık bölçöktör de konferansiyanın temasını yazıp koyuyoruz. Ondan kiyin bu yerge kaysı günü bolorunu belgileyiz. Uşu yerde asak kalendar çıkart. Mesela 14. aprel desek 14. aprel günü boloru belgilenet. Ondan kiyin saat kança da bolşun belgilemek için bu yerden saatini koyuyoruz. Mesela 12'de koysak demek saat 12'de ушул тема боюнча конференция болот. Конференциянын узактыгыны белгилесек болот. Бул жерден 30 мүнөт деп турат. Бул жагы саатын өлдөп турат. Демек конференциянын узактыгы 30 мүнөт болот. Эгер бул жерден бастырып 1 саатты тандап туруп, бул жактан 0 деп койсок, анда конференциянын узактыгы 1 саат болот. Ушундай кылып, бул жерден конференциянын узактыгыны белгилеп алсак болот. Андан кийин бул жерге идентификатор персональный конференция деген жерге петичка коебуз, белгилейбиз. Андан кийин видео изображение өзүбүз конференциядан видео изображениядан көрүнүп туруу үчүн ушуну белгилейбиз. Участники дегенден дагы ушуну белгилеп коебуз. Андан кийин бул жерден звук телефона и компьютера деген ушул белгиленет. Андан кийин запланировать дегенди белгилеп койсок ушундай болуп биздин конференция пландаштырылат. Биздин конференция пландаштырылат. Андан кийин бул жактан демонстрация экрана деп экранды демонстрация кылсак болот. Бул жактан чат деп жанагындай мына начат новый чат деп чат аркылуу сүйлөшсөк болот. Конференция деп туруп бул жактан мына приглашение ушундай кылып туруп мына биздин пландаштырган конференциябыз. Бул жерден копировать приглашение, показать приглашение на конференцию деген кылсак, мына бул жерден бизге ссылка көрүнөт. Ушу ссылканы, ушул жердеги ссылканы WhatsApp группадан окуучуларга жөнөтүп койсок, окуучулар ушул ссылка аркылуу конференцияга каттала алышат. Ушундай кылып Zoom приложениясын колдонуп окуучуларга конференция сабак өтсөк болот.